Саламатсыңар, урматтуу окуучулар. Адам жана коом сабагы боюнча мен Мурзаев Сүйүнали 6-класстын материалында берилген жеке коопсуздук деген теманы силер менен биргеликте талкуулайбыз. Алгач эле Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин макулдугу менен даярдалган кыскача видео анимациялык ролике көңүлүңөрдү бурабыз. Балдардын оюнда эч бир жаман нерсе жок, оюнуп жатышат. Жашоо ушундай эле улана бергени кандай сонун. Эч кимдин жаман ою жок. Табигый кырсык күтүүсүздөн айттырбай келет. Ызычуу түшпөй, өзүн жоготпос үчүн ар бир адам жашпы, карыбы ага даяр болуп, табигый кырсыктарга алдын ала даярдануу иш шарттарын так аткарууну билүүсү зарыл. Табигый кырсык учурунда тоготпостук кылба, дүрбөлөңгө түшпө, эндиреп турба, кайдыгер мамиледе болбо. Билимдикке барба, уйкуга алдырба. Жаш балдарды жана кары картаңдарды бөлмөдө жалгыз калтырба. Билбеген нерселерди жасаба, жанага башкаларды да түрткүлөбө. Токто, эвакуациялануну үйрөн. Эвакуация өзгөчө кырдаал убагында коопсуз жайга чыгып кетүү процесси. Эвакуацияны уюштуруучулар, тургундар өздөрү, ыктыярдуу куткаруу тобу, укук коргоо органдары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, саламаттыкты сактоо кызматкерлери, өзгөчө кырдаал министрлиги. Сактангыла, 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 сактангыла. Жер титирөө табигый мүнөздөгү өзгөчө кырдаал. Жер көчкү, тоо катмар массасынан төмөн карай жылышы, сел агымы, өтө тездик менен келүүчү агым, өрт, бул тилсиз жоо. Кырсык кабак менен каштын ортосунда дейт элибизде. Кырсыктын алдын алуу максатта ыктыярдуу куткаруу топ түзүүбүз керек. Каалоочулар жазылгыла, балдар да мүчө болсо болот. Ыктыярдуу сактоо тобунун башкы милдети кырсыктан сактануу боюнча маалымат берүү, кырсыктын алдын, кырсык учурунда жана андан кийин куткаруу сактоо иштерин жүргүзүү. Туура. Машыгуу иштерин жүргүзүү. Коопсуздук учурда биз аныкталган маршрутту такып билүүбүз керек. Кырсык учурунда айыл картасындагы жашыл менен белгиленген объектиге карай баргыла. Жашыл менен коопсуз жайлар, мектеп, ФАП, мечит, маданият үйү аялдама белгиленди. Кызыл белги менен кооптуу жайлар, дамба, дарыя, көл, тоо, канал, көпүрө белгиленди. Өзгөчө кырдаал учурунда 101, 102,
103 C0800 kodu менен J22 J22 222 кызматтарына так тарихта айтып коңгуроо чалгыла. Атайын кызмат өкүлдөрүнүн айткандарын так аткаргыла. Өзгөчө кырдаал үчүн баштыкча болуп, жана ал оңой ала турган жерде туруусу керек. Өзгөчө кырдаал баштыкчасында негизги документтер же алардын көчүрмөлөрү, дары-дармек, ширенке, бычак, эки энергия ташы менен колчурак, бузулбай турган тамагаш, консерва, кургатылган нан, момпосу, суу, жеңил жууркандар болуш керек. Жер титирегенде эмне кылуу керек? Үйдө болсоң, жаш балдар менен кары-картаңдарды жетелеп, өзгөчө кырдаал баштыкчасын алып, тез сыртка чыгууга аракет жаса. Чыга албай калсаң, электр, суу жана газ түтүктөрүн өчүр. Көп кабаттуу үйдө болсоң, стол алдына жашын. Люстра, бийик шкаф же айнекке жакын турба. Терезеден же балкондон секирбе. Көчөдө болсоң, үйгө же имаратка кирбе. Бийик имарат жана үзүлгөн электр зымынан алыс бол. Автоунааны токтот. Сыртка чыкпа. Жер көчкүдө эмне кылуу керек? Электр, суу жана газ түтүктөрүн өчүр. Өзгөчө кырдаал баштыкчасын жылуу кийим, тамак аш алып эвакуациялан. Жапа чеккен адамдарга жардам берип, мал жандыктарды айдап чык. Жер көчкү тарапка качпа. Коопсуз жайга же мурда аныкталган жерге чыгып кет. Сел учурунда эмне кылуу керек? Отту, электр жарыгын, суу жана газ түтүктөрүн өчүр. Жылуу кийим, тамак аш алып эвакуациялан. İştelip çıkkan marşrut boyunca jogoru tarapka toonu gözdöy 50-100 metr biyiktikke çıkıp ket. Sel azayganga çeyin koopsuz jerden ketti. Sel jürgön jerde jöö же автоунаа менен жүрүбү. Сел аккан арыктан секирип өттү. Өрт учурунда эмне кылуу керек? Өрт башталганын көрүп калсаң 101, 102, 103 кызматтарына так таректи айтып коңгуроо чал. Жаш балдарды, карыларды, майыптарды өзгөчө кырдаал баштыкчасын алып үйдөн же имараттан тез чыгып кет. Үйдүн ичинде калсаң кол менен жалынды өчүрбө. Бөлмөнүн эшигин жап. Жылчыктарды сууланган чүпүрөк менен бекит. Түтүн болгон жерде колго жакын бол. Сырттан көрүнгөндөй болуп терезенин тушунда тур. Ыктыярдуу сактоо тобун өз айылыңарда түзгүлө. Коопсуз жайларды жана ал тарапка жетүүнүн маршрутун бил. Машыгуу иш чараларына катыш. Өзгөчө кырдаал баштыкчасын даярда жана атайын кызматтардын телефондоруна кабар бер. Табигатты сүй жана кырсыктын алдын алуу иш чараларын аткар. Кар бузулбай, сел болбойт. Даяр болсоң, эп болот. Билим элге, суу жерге. Күнүмдүк жашоодо ар кандай кырсыктар болушу мүмкүн. Адамдын жеке коопсуздугуна кайрылуудан мурун коопсуздук жөнүндө түшүнүк алалы. Адамдын коопсуздугун камсыз кылуу ар бир мамлекеттин негизги милдети катары эсептелет. Адамдын коомдогу иш аракеттери жаратылыш менен тыгыз байланышта болот. Ошондуктан жаратылыштагы өзгөчө кырдаалдар болгон учурда адамдардын коопсуздугун камсыз кылууга өзгөчө маани берилет. Элибизде кырсык каш кабактын ортосунда деп бекер айтылбайт. Кырсык болгон учурда биринчи медициналык жардам көрсөтүүнү билүү зарыл. Адам бир жерин сыйрытып же кесип алган учурда же чымын чиркейлер жылан чакканда өзүн өзү медициналык жардам көрсөтүүнү билүүсү керек. Кокустук болуп адамдын колу буту чыгып же сынган учурда үшүккө алдырып же күндүн нурунан жапа чеккенде жардам көрсөтүүнүн эрежелерин билүү маанилүү. Сууга чөккөн адамга биринчи жардам көрсөтүүдө жасалма дем алдыруунун негизги ыкмаларын билүү адамдын өмүрүн сактайт. Жол жүрүп алыска барганда
ал жактан географиялык климаттык шарттарын алмашуусун эске алуу керек. Жөн гана эс алууга барганда же болбосо аскердик кызмат өтөө учурунда коопсуздук эрежелерин сактоо өтө маанилүү. Мындай кырдаалда аймактын климаттык шартын, күндүн режимдерин, убакытты тамактануу режимдерин туура сактоо шарт. Климатка ыңгайлашууда жүрүм-турумдун коопсуздук эрежесин сактоо керек. Биз транспортто, токойдо, жолдо жана көчөдө болуучу коркунучтарды гана ойлойбуз. Ал эми өзүбүз жашап жаткан үйгө же батирге көңүл бурбайбыз. Чындыгында үй буюмдарына да көңүл буруп, кылдат мамиле жасоо керек экендигин унутпашыбыз керек. Өрт өчүрүүчү чакыруу үчүн 101'ге чал. Милицияны чакыруу үчүн 102'ге чал. Ал эми дарыгердин чакыруу үчүн 103'кө чал. Турмуш тиричилик жана электр буюмдарын, үтүк, чаң соргуч, газ жана электр плиталары, бройлер же микротолкундуу мештерди жана башкаларды курч жана кесүүчү буюмдар, бычак, вилка, кайчы сыяктууларды пайдаланарда кылдат мамиле жасоо керек экендигин унутпашыбыз керек. Бул буюмдарсыз жашоону элестетүү кыйын, бирок аларды пайдалануу техникалык коопсуздук эрежелерин сактоону талап кылат. Мисалы, ширенкени жана газды туура эмес пайдалануудан, ошондой эле электр зымдарын туура эмес туташтыруудан дагы өрт чыгышы мүмкүн. Мындан сырткары дагы ар кандай коркунучтар кездешет. Анын катарына телефон чалуулар же эшикти такылдатуу дагы кирет. Ошондой эле адам өмүрүнө коркунуч келтирген кылмышкерлер да ошондой эле коркунучтардан. Алар үйлөргө же батирлерге кирип, талап тоноочулук, уурулук кылат. Ал тургай адамдарга кол салышы мүмкүн. Эгер сен өзүңө ишенсең же өзүңө сак болсоң, улуулардын кеңештерин угуп жүрсөң, анда сага кыйынчылык тоскоол болбойт. Үйдө жалгыз болсоң төмөнкү коопсуздук эрежелерин сакта. Чоочун адамдар келип эшикти такылдатса же телефон чалуулар болсо эч качан эшикти ачпа. Экинчи эреже. Чоочун адамдардын суроолоруна акырын жооп бер. Эгер де эшикти ач деп суранышса, жок деп үнүңдү бийик көтөр. Үчүнчү эреже. Дарыгер, почтачы, сантехник же участкалык милиция болобу тааныбаган адамдарга эч качан эшикти ачпа. Кылмышкерлер ар кандай кийинип жүрүшү мүмкүн. Төртүнчү эреже. Эгер де чоочун адам сенин эшигиңди ачууга аракет кылган болсо, дароо атениңе же 102 телефону боюнча милицияга чалып, өзүңдүн дарегиңди билдир. Бешинчи эреже. Үйгө телефон же телефон жок болсо үйдө, терезеден же балкондон жардамга чакыр. Алтынчы эреже. Силерден телефон аркылуу бирөөлөр атениңерди сураса, алар үйдө, бирок телефон менен сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүгү жок деп жооп бергиле. Көчөдө жүргөн учурда кандай алып жүрүшүбүз керек өзүбүздү? Биринчи эреже. Эгерде чоочун адам силерди бир жакка барууга чакырса, ага макул болбо. Экинчи эреже. Шектүү буюмдар, пакеттер жатса, аларга тийбегиле жана ал жөнүндө улууларга билдирип койгула.
Üçüncü ereже. Караңгы көчө менен жалгыз жүрбөй, эл көп жүргөн жерлер менен жүргүлө. Төртүнчү эреже коркунуч жаралса, башкаларды жардамга чакыргыла. Бешинчи эреже кооптуу жерлерден өтпөгүлө жана ойноогула. Адам күн сайын көчөгө чыкканда жаманбы же жакшыбы ар кандай окуяларга туш болот. Жакшы адамдар менен таанышат же жагымсыз окуяларга туш болушу мүмкүн. Силер үчүн атайын үй тапшырмасы бар. Биринчиси жумушчу дептердеги 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү тапшырмаларды аткаргыла. Китептеги суроолорго жооп жазгыла. 29-чу бетте экен. Үйдө жашаган улуу инсандардан сурамжылоо жүргүзгүлө. Коопсуздук үчүн үйдө сакталуучу буюмдарды сурап жазгыла. 10 инструменттен кем болбош керек экен. Мына ушу менен сабагыбыз жыйынтыкталат. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.